Машалла. Эрикбай, кочкорлорду сатууга коюп ийдиң. Койдук эл үчүн. Эл үчүн пайдалансын деп, а? Пайдалансın. Машалла. Бул афган кочкорлор экен, а? Афган. Таза афган кочкор издегендер барбы, туугандар? Булардын бойлору канча? Бой метр. Метровой кочкор, афган кочкорлор, туугандар. Эң кызыгы булардын куйругу, караңыздар. Куйругу тике, зеркальный куйругу экен мунусу. Ал эми кийинки кочкорубуз, бул дагы метровой деди. Анан куйругу до конца разрез экен мунун, караңыздар. Разрез менен бели түз, куйругу түшпөгөн. Анан булардын кулактары деле кыска эмес экен мына. Жок. Узун эле кулактан экен да. Узун кулак. Көргүлө, машалла. Булардын жаштары канча болуп калат? 3 жаш. 3 жаш. Сомучу? 110 миңден. 110 миң сом, а? Көргүлө, туугандар. Мынакей. Өтө күчүндө. 3 жаштагы кочкорлор, метр кочкорлор. Мына куутка койсоңуздар, жөнөкөй койдун деле жүнүн чистотасын өтө жакшы кылып берет да. Жакшы козуларды аласыздар, машалла. Анан өтө жоон дагы экен мончу. Могу костякты көрүп атасыңарбы? Сөөктүн жоондуктары өтө күчтүү экен, туугандар. Могу анан көкүрөктүн кенендигин карагыла. Машалла. Чала бересиңер, туугандар. Азыр номерин айтабыз. Айтың номери, таксыр. 554 554 94 94 05 05 05. 05 деген номерге чалыңыздар. Мына ушул кочкорду алып успеть этип калыңыздар, туугандар.